Урматтуу туугандар, биз эчки базарга, кой, кочкор базарга өттүк. Алгач эчки текелердин баасын билебиз. Могул биринчи турган ак теке баасы канча, таксыр? 7000. 7000 сом. Жарым. Канча жашар бул? Ишин бузу эле. Иш бузу элек. 7,5 дейсизби? 7500 сом дейт. Могул экөөчү? Булар 4,5, 5000 болушу. 5000ден. 5000ден дейсизби? Кеми бар? Болушун айтып койдум. Боло турган. Сатылдыбы буга чейин бирөө жагы? А, бирөө сатылды. Канчага саттыңыз? Бешке. Укам, эчкиби, текеби булар? Теке. Баардыгы текеби? Ооба. Жаштары канча? Улак текелерби? Бааларычы? Мына экөө жетиде, мына сегиз, мына ак беш. Мына кара канча? Жети. 7000 сом дейт. Акчы? Алтыда, сегиз. Сегиз. Семизиракпы бул? Чоңураак. Чоңураак. Наркыларчы? Мына жети, мына беш. Теке канча? 13. 13 000 сом дейт ушул текени. Мынолчу кара? 6,5. 6,5. Бул деле текеби? 6,5 миң. Чукул медиа. Кайсы канал? Чукул медиа канал. Мынол текеби же эчкиби, таксыр? Тууган? Эчки. Эчкиби? Жаштары канча? Төрт тиште. Төрт тиштер. Бааларычы? 6,5. 6,5 миң. Төрт тиш эчкилер 6,5 миң сомдон. Мына улактар эчкиби, текеби? Текелер. Үчөө теңби? Үчөө тең. 8000 мынасы. Мынасы алтыдан. Мынол сегизби? Ооба. Бул сегиз экен. Мынол экөө 6000 сомдон. 6200 бер. Болушум 4000 бер. Мына улактар эчкиби, текеби? Мына улак 5000 сом. 5000 сом. Мына 6,5, мына 4,5, мына 4,5. Мына 3,5. Семиз бирок. Серке. Ургач. 5,5. Мынол канча, мына кара? 10 000 кем бар. 10 000 кеми бар. Наркылар кысмал 10дон, кочкор 12, мына 15 кем бар. Мына козу алачы аны. Кочкор бол. Мына 15пи? Акбаш. Эки тиш, эркек. Эки тиш кочкор экен. 15 000 кеми бар дейт. Бул текенин 8000 кеми бар дейт. Эркек экен ба? Байлым. Эркек болчу. Моча эркекпи? Эркек, эркек. Баасы канча, аба? Канча була? 16 деп атам. 16 000 сом дейт кочкордун. Канча тиш эми? Аба, мына солуктун баасын айтып коюңузчу. 12. 12 000 сом. Жакында 10 000 көрөсүңбү? Жок, 10,5. Сатам. Мыналарчы? 10,5га бербей. Боз де. Аба, мына токтулар? Токтулар 9дан. 9дан. Бар. Мына койдун баасын айтып коюңузчу. 16. 16 000 сом кеми бар. Мынолчу? Бул 10 кем бар. 10 000 сом кеми бар дейт токтуну. Берген. 16, 10 000 сом. Ушул козуну 8000 сом дейт. Ургач коз да? Токту, токту. Токтуну 8000 сом дейт. Мына ушул ак койлор солук койлор экен. Канча тиш булар? Мынасы козу, токту, наркысы алты тиш болуп калды. Мына биринчидеги токту, наркысы алты тиш экен. Бааларычы? Баалары экөө 15 000 сом. Экөө бирге 15. Экөө бирге 15. Жок, мына элдеги окшош. Ушул экөө 15 000 сом дейт. Ушул кой 15 000 сом дейт. Гисарбы, тазабы же аралашпы? Таза алып чыкканбыз да. Аркасынан тарттым мындай. Козу кочкор бар, козу кочкор. Нолчу? Бул козу. Бул жээн экен да. 9000 кам бар. Мына таза гисар ошондо. Таза гисар 15 000 сом. Кысык. Булар ушул ургач жактылар. Баасы канчадан? 9. 9дан ургач жактылар. Нолчу? 7,5 кам бар. Ургачы бул да? Жок, кочкор бул. Кочкорбу? 7,5 000 сом дейт. Мына ушул токтун 11 000 сом кеми бар дейт. Кой базар тыгын болгон үчүн койдун тулку бою көрүнбөй атат, батпай атат. Ургач токтулар канчадан? Козулар. Оптом алсаң, төртөөнү 6300дөн берем. Оптумга 6300дөн. Бирден алсамчы, мисалы? Бирден алсаң, бул жерде 5,5лык бар, алтылыктар бар, жетиликтер бар. Демек, 5000ден жогору булар. 10 000ге чейин, э? Браво! Канча ушул? 9. 9000. Ушул токтуларды 8000 сомдон дейт ургач токтулар. Козу койлор. Жазгыбы булар? 6 берсеңиз алам. Былтыркы козулар да. Былтыркы козулар. 7,5. Мына биринчи турган 15пи? Общий эле. Үчөө тең 15тен. Эки тиш, төрт тиш койлор 15 000 сомдон дейт. Соолуктар. 13,5 000 дедиңиз, а? Ушуну 13 500 сом дейт. Ушул соолукту. Ушул козулуу койду 18 000 сом кеми бар дейт. Канча тиш бул? Канча тиш? 6 тиш. Козусу жаш, эмип атат. Ушул козу кочкор 15 000 сом кеми бар дейт. Куйругу чоң. Мына ушул кычмалды 15 000 сом дейт. Мына митиз кой эмеспи? Митиз чалышпы? Бунун баасы канча? 13. 13 000 сом. Кара 15. Мына кычмал, мыналчы? Эркек бургачы бул? 13 бар, кара 15. Эркек бургачы бул? Пышмал. Пышмалбы? Бул деле пышмалбы? Экөө пышмал. Экөө пышмал экен. Бири 15, мына карасы 15 000 сом, мына 13 000 сом дейт. Митиз чалышты. Таксыр, кайсы порода бул кочкорлор? Солукпу? Кочкор эмес, солук экен булар. Баасы канчадан? 14. 14төн? 14 000 сомдон дейт бул солуктар. 15 000дөн экен. Мына ак солуктар канча экен? 15 000. Бул жерде семиз солуктар экен. Тандаганың 15 000 сом дейт. Мына ушул үч солук 44 000 сомго сатылыптыр. Азыр сатылды. Ушуларды 8,5 000 сомдон дейт. Гисар аралашкан. Баары ургач окшойт, а? Баары ургач токтулар. Ушул кородогулар жалаң эки тиштер экен, Бишкектен келген солуктар. Бозбу, кысырбы? Боз, жазгы. Жазгы боз. Жазда туйбу? Жазда. Баары бозбу? Бозлар бар да арасында? Бозулар бар, боз эместер. Баасы канчадан? 13 000дөн. 13 000 сомдон кеми бар. Мыналарчы? Булар 11 000дөн. Митиз чалыш окшойт, а? Аралаш. Аралаш 11 000 сомдон. Булар 13 000 сомдон. Сизге түшүп берем, азаматка. Мынакей достор, Бишкектен келген койлор. Аралаш. Кайсы менен кайсы аралаш булар? Гисар аралашпы? Гисар аралаш. Чүйдүн койлору экен. Арашан. Арашан аралаш. Сиз номериңизди айтсаңыз, балким көрүүчүлөр. 709. 709 менен 85 03 57. Ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот. Сиз кайсыл айылдан келдиңиз? Куршаптан. Куршаптан, Куршапта турат экен өзү, Бишкектен алып келип сатат экен ушундай породагы.